абдан жакшы болуп турат. Мына бизде биринчи катышуучуну көрдүк, биринчи бар, экинчи бар, үчүнчү бар, төртүнчү бар. Эгерде сиз бешинчи болгуңуз келсе, анда бизге тезинен видео жөнөтүңүз. Сиздерди күтүп жатабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. А биз болсо азыр студиябызга жаркырап кирип келген коногубуз бар. Ал ким деп турсаңыз, азыр бир заматта сиздерди да жок кылып жибериши мүмкүн. Фокусик Адель Кайыпов мырза бизге конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, жакшы, мына жакшы. Баары жакшыбы? Жакшы, жакшы. Мынакей, баардык нерселер менен келип калыптыр, азыр белексизди да жок кылат экен. Жакшы, даяр туралуу баарынан. Адель мырза, айтсаңыз, сыйкырчылык менен канча жаштан бери алектенесиз? 17-18'de başladım okşuydu şu. 12-13 yıl olup kaldı. Hiç kestiyle, hiç öyle olacağım ben uçumda, fokus tip olalım de. Cenek öyle, bala olacağım anan şu, gitip meni oku öyle. Gitip de göp münde bilim varken de, al gitip de satı alı öyle uçumda, fokusken. Анан ушу фокус китепти окуп, ушундай фокусник болуп калдым. Жакшы. Сыйкырчы фокусник болуу үчүн атайын окуш да керек, туурабы? Анан ошондой эле актёрлук чеберчилик да керек, э? Эми бул тарапта бүт бар болуш керек, артист болуш керек, актёр болуш керек, бүт бар бар. Анан бул спортсменде да тренировка кылыш керек. Дайыма машыгып турушу керек. Дайыма машыгып турушу керек. Жок, унутуп калышы мүмкүн. Ооба, кол, көз, биздин мээбиз постоянно машып туруш керек да ушу. Жакшы. Бүгүн бизге кандай сыйкырларды көргөзүп бересиз? Келиңиз, бүгүн менде мындай мешочек бар. А достор, мен сизге келейин. Сиз ушу шакекти чечип бересизби? Муну берейин деле. Корпоңуз. Достор, карап тургула. Бул шакекти коёбуз ичине. Азыр. Абдан кызык боло баштады. Коркпой тургула, азыр мен сизден катып, катып турайын ал моменттерди. Анткени достор, мындай. Уруп коебуз. Балка менен уруп азыр. Дүкүндөрү чыгат. Карап туруңуз, эми бияктан сыйкырлуу пастар. Эми сиз шакеңиз карап туруңуз. Жаңгактардын күкүмү. Жаңгактардын күкүмү болуп калат. Азыр эми дагы бир жолу азыр ушул күкүм кайра эле сиздин шакегиңиз болуп калат. Кайда кетти шакек? Кейсага сыйкы. Кызык чындыгында кармап туруңуз. Кармап туруңуз. Достор, азыр карап туруңуз. Биякта лимонум бар. Лимонум бар. Лимонду биякта да туруп турсун. Мындай. Азыр. Эми ушу шакеңиз бул абдан кандай десем неме да белгилүү нерсе, туурабы? Ооба. Эми достор, карап тургула, мындай кылсаңыз өзүңүз кол менен карабай. Жаңгак. Жаңгак кылып атат. Шакек жок, э? Эми карап туруңуз. Кое беребиз. Дагы бир жолу. Бир, эки, үч. Кайра эле. Мен шакегим гана. Жок, карап туруңуз. Бияк тарап туруңуз, шакегиңиз жок, э? Жок, шакегим. Бул бычак. Ооба. Бычакты азыр алабыз. Маки деп коет, э? Карап туруңуз, эчтеке жокпу бычакта? Кандай бир нерсе жок, э? Жок, эч нерсе жок. Кадимкиле маки. Бул лимон, достор, карап тургула. Азыр негизи ушу соль атасы окшойт могу, лимондо шакегиңиз болуп калат. Мен ошентип ойлоп атам. Бирок карап туруңуз, мен азыр кесип турайын мындай. Лимонубузду кесебиз. Көрдүңүзбү? Лимонду кескенде лимондун ичинде мындай жумуртка болуп калат. Көрдүңүзбү? Кашейдин жанагы жаны жумуртканын ичинде ийненин учунда катылган эле. Бул дагы окшош болуп атат, э? Жумуртка болуп калат. Эми ушу жумуртканы мындай сындырганда карап туруңуз. Жумурткада кайра эле жаңгак. Жаңгак болуп калат. Ооба. Азыр эми мен атайын ушундай жаңгак чаккыч алып келдим. Жаңы өзүңүз ачасыз. Караңыз, мен жаңгакты эле ачып берейин. Биякта кармап турайын мындай. Балким ушунун жардамы менен Айзыранын жаңгак шакегин кайтарып алышыбыз болот мүмкүн. Шакек бербей эле азырма жаңгак берип койсоңуз, мен жей коем. Сонун достор, карап туруңу. Жаңгак. Мына колдо эчтеке жок. Жаңгак чаккыч, жаңгак. Жаңгакты сындырабыз. Сынгысы келбей жатат. Сынгысы келбей жатат. Опа. Достор, карап тургула. Мен шакегиң сынып калсам эмне болот эле? Коркпоңуз, кайра шакегиңиз мындай таптаза болуп жаңгактан чыкты. Мынакей сага. Чоң рахмат. Аябай жакшы болду. Сиздики. Мынакей сонун.
Adam baykalbagan sekirler oldu. Ama desen şake şake kim? Ооба. Алып турайын, алып турайын. Мен таң калатам, аябай. Эми болду, мен ойлаткам азыр деген Адил мырза мага деген мынакей сага жаңгак, шаке менде калды, мен алып кетерейин деп айтат. Мен ойлоп аттым эле, алтын шакекти алды, демек сөз түрдө бриллиант бар шаке белек кыла коёбу деп. Алдагы бутолук болушу мүмкүн. Эй, мен бирок мен дагы ушу шакекти алып эле бияктан эле жоголуп кетейин десем, шакек алтын экен да анын. Кой кой. Катырып коёюн шакегиң исти дедим. Рахмат. Шаке Адил мырза. Дагы бул жакта бул менен гана чектелбейт окшойт. Дагы бир канча фокустар бар окшойт бул жерде. Дагы көрсөтсө болот. Ананыраак. Албетте, көргөзөбүз. Азыр деле көргөзөрүз. Жалпы теле көрүшөрү күн алып. Аябай жакты. Карап туруңуз достор. Бул момундай балык. Эй, балык э. Мына карап туруңуз. Жип жиптерде 1, 2, 3 э. Ооба. Ошо биринчи жипте балык турат, туурабы? Ооба. Эми биздин досторубуз карап турса, мен артта баратканда эле ошо балык кайра эле мындай 3-чү жипте болуп калат. Алмаштырып койду. А, бирок сиз көрүп калдыңыз э? Көрүп калдыңыз. Айландырып койду. Мен мындай эле айландырып койдум э. А, бирок азыр достор карап тургула 3-чүндө болуп калды. Бирок мен азыр моо экисине мындай түртүп эле түртүп койгондо эле экисинде болуп калат, көрдүңүзбү? Аа. Достор карап тургула дагы бир жолу, бирок биякта эки жип лишний болуп атпайбы? Анткени моо мындай алганда эле биякта дагы 3 балык болуп калат. Абдан жакшы. Сиз демек балык кармаган барганда мындай уар болбой эле 1, 2, 3 деле балык кармадык болуп отурбайбы? Мен балык кармаганда эле эчтеке албай эле келип эле мындай балыктар келгиле пакетке дегенде эле. А, түшүп калабы? Өзүнө түшүп калат. Адил мырза менен балык ош керек экен. Барып келиңиздер. Кийинки биздин теле көрүшөрү күткөн фокус кандай аталат? Түрдү боектор дагы турат дегенде. Азыр, азыр. Кийинки фокус абдан. Балким сиздер дагы бул ыкмаларды үйрөнүп алып, үйдөн кайталап көрүңүздөр. Балким биздин колубуздан да келип калышы мүмкүн. Чынында аны биякта ушул фокустарда мындай кандай десем, возраст жок. 17 жашта, 5 жашта баштаса, 60 жашта баштаса болот. Ай, немеси жок да, ограничениясы жок. А достор карап турула, эми бул карталар. Ооба. Мен мындай турайын. Карап турула. Бул карталар эми мына. Акчага айланып кетсе экен, э. Жок, мына 1, 2, 3. Оогудай. Көрүсү. Кичирек болуп атат. Кичирек болуп атат. Карап тургула. Дагы. Карап тургула. 1, 2, 3. Ай. Азыр. Матрешка мынчеле жанагы. Ооба. Мынакей сага. Дагы бир жолу. Мынчеле небереси жок. Небереси карталарды чөйрө. Дагы бир жолу мына карап тургула. 1, 2, 3. Мынакей сага кыбыра. Албай албай болду азыр. Тургула. Дагы бир жолу. Ай. Калбай калды эми бул. Кичинекей мына 1, 2, 3. Бул карталардын баарын каяктан тапкансыз? Эми ушундай карталар көрдүңүзбү мына? Мындай карталарды биринчи жолу көрүп атам чынын айтсам. Чынакей. Ушундай карталар менен фокустагы көрсөтсө болот. Белоснежкадагы гномдордун картасы окшойт. Себеп дегенде мынчалык кичинекей карталарды көрө элек болчумун. Андыктан Адил мырзага сонун суроом бар. Адил мырза, атаңыз дагы жетекчилик кылып ооба телевидение тармагында иштегенин билебиз. Бирок сиз сыйкырлар менен алектенесиз. Бул чөйрөгө кантип келип калдыңыз? Мен кичке кезде ушу атам мени көп кинотеатрга алып барчы. Анан мен азыр дагы чоңоюп алып мурун ингиски кинолорду көп көрсөтчү, Митхунча Храбрти. Анан аларды мен көрүп атып ушундай мен дагы ушундай тартылам деп жүрчүмүн. Анан мага дагы азыр ушундай ингиски кинолор жагат абдан. Анткени ушу индия кинолор кандай десем, кичке кезден көрүп атып эле ушу жагып калган да. Ушу анан атама болоюн, атама окшошоюн деп ушу актер болом, режиссер болом деп жүрсүп жүрүп эле ушу китепти алып эле ушундай фокустик болуп калдым. Демек сизге китеп түрткү болгон турбайбы? Ооба, өзүм деле билген жокмун. Анткени мугалим деле жок болчу ушу фокус боюнча. Жөн эле ушу китепти алып эле ушундай фокустик болуп калдым. Мурун эч ойлобочумун ушундай
сахнада фокустарды көрсөтүп жүрөм деп. Бирок сиз айтпадыңызбы, бул китеп эле мындай кандай десек, фокус сыйкырчылаганга китеп эле баягы түрткү боло албайт депчи. Анын үчүн дагы мына өзүңүз айткандай актёрлук чеберчилик да керек, бир канча нерселер керек экен да. Кийин китеп эле көрсөңүз да күтүп кала окшойт. Бул жердеги эмне болгон? Өңдөр турат, суу турат дегендей. Кеңис бул акыркы фокус, мен алып келген акыркы фокус, сонун фокус. Çok çaldan gireyi yok. Salayın bu yerde. Bizde konukta Adil Kayıpov ekenesin. Bu yerde alıyorum. En mıktı sıyırlar görsötülüyordu. Üyünüzden kaydalıp görseniz bol otu. Belki sizin daha kolunuzdan gelip. Geyik ögündörü bizge konukta gelip. Siz daha sıyır görgözü perişiniz tolup mümkün. Ben ağa çeyin Adil Mirza bulacakta fokus görsötküşü. Jangaktarın cep durayın. Az ile cerdem de jangak cep kalatırgan bol oğan bolçumun. Şakayın çok bulup. Baştadık. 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 Dostlar arap turula bu cönük öyle su. İşte gece yok. Su. Sonu uyarız. Arap turumuz. Bu baştadı. Hayır, bu fokus natim de otalat. Bu fokustun atı bilbim deli. Atı böyle var bir enerjisi. Özünüzdün atınızdan koy alınızda. Şimdi o ve ayımlar da salat yazısı. Patent yazdır be. Adil fokus de. İyi ya, o şunda yok. Yok, yok. Buna garap durunuz. Geliniz dostlar. Uşu su. Girici hüksü. Uşu sunu. Скоротас бу карайып башташты суу. Бирок Адил Мырзан колу кара эмес болчу. Ооба, таза болчу. Таза болчу, ооба. Кызык, кызык, кызык. Кандай капкара болуп калды? Капкара болуп калды. Эми азыр достор карап турбула, биякта кумдарыбыз бар. Түстү. Көк. И. Түстү. Көк. Түстү, көк бар экен, ооба. Ушу, ушу сууга куябыз, карап турмуз. Gök kum getti. Karap durunuz. Emi kızıl. Gülgün. Kızıl. Kızıl da boşuz. Getti. Sarı. Sarı. Açık yaşıl. Kolda eş teke yok bana. Oha. Kolda eş teke yok. Siz bilesiz de kum suğa girip geçse al мындай неме болуп калат, липке болуп калат. Ооба, жумшарат. Достор карап тургула, колунда эч теке жок, кеттик. Сууга кетип атабыз. Куп кургак. Колунда эч теке жок. Кантип аралашпай калды? Ар бири кайра өзүнүн түсүндөгү стакандарга келип калды. Кызык, кызык. Аяк эмне болуп бүтөт болду экен? Ушундай кандай десем, бизде ушу негизи фокусниктерде көп нерселер бар, фокустарчы, бирок ушу сууну кайра эле аралаштырганда кечин эле агартып коебуз да, кечин эле тазалатып коебуз. Анткени бүт баары таза болуш керек. Демек сиз кир жууп жатканда сууну дагы бирдиндей алмаштырып отурбай турбайсызбы? Мынакей саксара түстөгү сууга айланып калды. Ушундай фокустар бар. Аягы. Андыктан бардыгыбыз көрүп алдык, бардыгы таза, так өттү десек болот. Көздүн жоосун алгандагы өзгөчө сыйкыр болду. Андыктан бүгүн бизде конокто Адил Кайыпов болгон, эсиңиздерге салып өтөлү. Мен оозум ачып эле калдым. Абдан жакшы. Мындай фокусник болуу, сыйкырчылоо деле абдан кыйын эле нерсе да менин оюм боюнча. Мына ошондой кыйын кесипти аркалап жүргөн Адил Кайыпов бизде конокто болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз бизге. Рахмат. Келип келгениңизге рахмат. Келечекте дагы мыкты өзгөчө фокустарды күтөбүз. Андыктан сизге бекем ден соолук, иштериңизге ийгилик. Рахмат. А биз болсо эфирибизди улайбыз. Улантабыз.